Туугандар, азыр биз Талас шаарында турабыз, Картошка базар жакта. Мына, Мырзалиева көчөсү, ошо Мырзалиева көчөсү менен кесилишинде Манас көчөсү, бул жак тарабы базар. Ушул «Жамиля» деген соода үйү жайгашат. Ушул «Жамиля» имаратынын биринчи этажында секонд хенд Европа кийимдер дүкөнү ачылды. Жүрүңүздөр, ичине кирип көрөлү. Мына, туугандар, кирдик, бысмылла деп туруп. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, аябагандай товар көп, баалары да ыңгайлуу, арзан баада. Кеттик, көргөзүп чыгайлы. Аял затына арналган аябагандай кооз эко шубалар бар экен. Мынакей, ар кандай түрлөрү, сапаттары мыкты. Мынакей, караңыздар. Ошондой эле эркектерде ушундай дубленкалар бар экен. Мынакей, кышында чиремейлер бар экен, кийгенге жылуу. Ар кандай, мына, шубалар аял затына арналган, сапаты мыкты, арзан баада булар дагы. Мынакей, сиздерге көргөзүп атабыз. Ошондой эле мына комбинезондор, булар да жылуу, кышкыга арналган сонун комбинезондор бар, сапаты мыкты булар дагы. Мынакей, курткалар бар экен эркектерге арналган, сапаттары мыкты, арасында бренд курткалар дагы сөзсүз бар экен. Мынакей, эко шубалар аял затына арналган, ар кандай түрлөрү, вариант деген көп экен, туугандар. Бул тарабында чермейлер бар экен. Мына, шымдар, кышкы шымдар, мына, жайкы шымдар. Мынакей, могул жерде чермейлер, мына, толстовкалар. Мынакей, караңыздарчы, мына, бул жакта курткалар эркектерге арналган, аял затына арналган. Мынакей, атайын спецодеждалар бар экен. Мынакей, курткалар, мына, бул тарабында аял затына арналган курткалар жайгашат экен. Туугандар, мына, бул дүкөндө өзүңүздөргө, үй бүлөңүздөргө, балдарыңыздарга ылайык сонун варианттар күтүп турат. Мына, көрдүңүздөр, мынакей, мына, ушундай курткалар да бар экен. Мына, туугандар, бут кийимдерге келдик. Бул бут кийимдер дагы сапаты мыкты, арзан баада. Бул жерде каалаган вариантыңыздарда издеген бут кийимдериңиздер бар, бренд бут кийимдер да бар, бирок сапаты мыкты, баасы жеткиликтүү, арзан. Мына, келип жетишип калыңыздар. Мына, Молтон деген топтор, билесиздер, булар да арзан баада, сапаты мыкты. Мына, боксерский перчатка да бар. Кош келиңиздер, күтөбүз.